Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, кадырман автолюбительдер. Тез товар каналынын бул чыгарылышында сиздерге Ош шаарында сатууга коюлуп жаткан Lexus 350 маркасындагы автоуна боюнча маалымат бермекчибиз. Андыктан эч жака алыстабай биздин канал менен бирге болуп туруңуздар. Бул сиздер көрүп турган автоунанын түсү белый жемчуг, ак түстө. Дискаларын көрүп жатасыздар, родной титановый диска, краскасы родной, заводской. Ош шаарына келгенине өтө көп болгон жок. Көрүп турасыздар, мен айландырып бир сыйра көрүп сиздерге көрсөтүп коеюн. Өтө практичный, бүт баягындай айдаган ыңгайлуу жактары бар, өтө жакшы автоуна болуп саналат. Азыр биз сиздерге ушул автоунааны сиздерге толук көрсөтүп берели. Андыктан эч жака алыстабай туруңуздар. Биздин колубузда ушул автоунаанын ачкычы турат мына. Ачылды. Азыр мына сиздерге бар жогун ачып көрсөтөлү. Бисмилла рахман рахим. Мына ачкан деле салондун ишин көрүп атасыздар. Өтө мына яркий светте. Яркий светте экен. Мына бар жогу таптаза салону. Өтө жакшы. Потологун көрүңүздөр, бир жери кир деген эмес. Люк иштейт мына. Биз азыр отуруп көрөлү. Бисмилла рахман рахим. Так. Мына караңыздар. Мына жерде бардачоктарын дагы мен сиздерге кеңири көрсөтүп берип коем. Мына жери мына майда чуйда тыйындарды салып койгон орундуктар. Ал эми бул жерде мына бул жага дагы буюм тайымдарды бар жогун салып койсо болот. Бул жерде мына эки алдыңкы сиденьялардын подогревтери турат. Мына көрдүңүздөр. Ал эми мынабул бул экранды башкара турган жөстүк экен, мына клавиатуралары. Азыр биз автоунааны жүргүзөлү. Ана. Так. Тормозду бастык, эми жүргүзөлү. Оо, мына жүрдү. Экраны жанып жатат мына. Көрдүңүздөрбү? Экраны жанып жатат. Англис тилинде экен экрандын тили. Мен сиздерге биринчи эле кезекте айтып коеюн. Экранда мына сиздер көрүп турасыздар. Бул Lexus 350 автоунаасы сиздер көрүп жаткан 72124 гана километр жүрүптүр. Демек жаңы деп айтууга болот. Салондун көрүнүшү өтө жакшы. Мына көрдүңүздөрбү? Мына үстүнө күндөн сактоочу эмелерди дагы коюп коюптур. Торпедо дагы бир жери жарылган эмес, бар жогу жакшы, майлап арчып тазалап койгон. Экраны мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мен жөстүк менен иштетип көрсөтүп коем. Мынтип экранды башкарса болот экен, мышка сыяктуу. Мына менен арака берака кылып башкарат. Эми бул жерде айтып коелу, кондиционер иштейт. 6 ченжерлүү магнитофону бар экен, 6 диск салсаңыздар болот. Радиосу иштейт, кондиционери иштейт экен. Демек акыркы үлгүдөгү машиналардагы бар мүмкүнчүлүктөрдүн баардыгы бар экен. Ал эми руль боюнча айталы, мына деревянный светте өтө кооз, адамдын баягы айдаганда көңүлүн ача турган түстөгү руль, мульти руль болгондо дагы магнитофонду жана дисктерди бир ырдан экинчи трекке которгондо мультирулду колдонсоңуздар болот. Ал эми бул жерде дагы ошол экранга дагы башка нерселерге колдоно турган мүмкүнчүлүктөр бар. Ал эми бул жерде мына астында көрсөтүп коеюн. Бул автопилот деп коет. Баягы узак түз трассада жүргөндө мына ушуну колдонсоңуздар болот. Повороттору, айнек арт чыгыштары, стеклоочиститель, включательдери турат. Ал эми люк боюнча айтып коеюк. Мына жерде мыналарды басып колдонсо болот. Мынаны басса мына лампочкалары эшикти ачкан учурда жана турган положение экен. Так, өчүрүп коелу. Люкту дагы ачып көрсөтүп коелу. Мына люк дагы мындай ачылат.
Биз сиздерге бардачогун да ачып көрсөтүп коелу. Мына бардачогу. Бул жерде бардачоктун ичинде мына автоунаанын Lexus 350 үлгүсүндөгү автоунаанын бардык китептери бар ушул жерде. Муну ачып көрсөңүздөр болот. Бүт бар жогун түшүнбөгөн учурда эгерде англис тилин билсеңиздер, англис тилин деген бардыгын окуп, ошого карап расчёт алып жүрсөңүздөр болот экен. Ал эми бул жерде мына автоунаанын документи турат. Бул автоунаанын учёту Бишкек шаарында 01 KG 378 ASM номерундагы автоуна Lexus RX 350 жемчужно белый 3-5 объемдогу 2011 жылы чыгарылган автоуна. Ал эми мына бул айдоочу тараптан отургандагы эшиктин жан башында мына бул башкаруучу кнопкалар ушул жерде жайгашкан. Эшиктерди башка баягы пассажирлер отура турган эшиктерди бүт ушул жерден башкарууга жана пассажирлердин айнектерин ушул жерден ачып жапканга мүмкүнчүлүк бар. Биз эми аркаңкы салонду көрсөтөлү. Мына аркаңкы салонду көрүп атасыздар. Аркасында мына 2 адам жана 3 адам отурууга мүмкүн. Полду караңыздар. Мына пол өзүн светиндей баягы сары молочный светте. Коврик заводской. Көрдүңүздөрбү? Таптаза бар жогу. Ал эми поликтери дагы өзүнүн заводской, өзүнүн түсүндө. Көрдүңүздөрбү мына? Таптаза. Бул жерден мына кондиционердин воздух ушул жерден чыгат. Мына бул арка тарабын көрсөңүздөр болот. Эми биз наркы эшик тарабынан дагы сиздерге көрсөтүп коелу. Мына көрдүңүздөр. Бул оң жактан чыгуучу тарабы. Ал эми бул жерде мына жолдо кетип атканда бул жерге бир нерселерди коюп, суу сундуктарды, кружкаларды коюп ушул жерде алыс жолго чыкканда мына ушуларды кеңири колдонуп кетүүгө мүмкүнчүлүк бар. Биз эми сиздерге багажды ачып көрсөтөлү. Мына кнопканын жардамы менен ачтык. Кол менен ачса да болот. Ал эми жапканда мынаны эле басып койсо, мынаны эле басып койсо жабылат. Бул арка багажы көрүп атасыздар. Бар жогу таза. Бул жерде мына буюм тайындарды жана мындай запас тасол, майларды коюуга, күлүчтөрдү коюуга, кычкачтарды коюуга орундук экен. Ал эми бул жерде запаска баллону бар. Мына запаска баллонун көрүңүздөр. Вообще даже машинага вообще салынбаптыр. Бул арка тарабынан көрүнүшү. Эми биз сиздерге капотту ачып көрсөтөлү, мотор тарапты. Эч жака алыстабай туруңуздар. Балким ушул автоунааны сиздер сатып алып калышыңыздар мүмкүн. Балким сиздердин араңыздарда ушундай автоунааны минүүгө куштар болуп жүргөн, келечекте алам деген ниети барлар болсо, сиздер ушундай машина алып келечекте минебиз, ушундай машинаны колдонобуз деген ниетиңиздер болсо, анда эч жака алыстабай ниет кылып коюңуздар. Буюрса сиз ниетиңиздерге жетесиздер. Мына капоттагы бар жогу таза. Ички краскаларын көрүңүздөр. Мотор 3-5 объемдо. Көрүп атасыздар, бир жеринде мына май тамган эмес, эч жеринде. Бар жогу таза. Мен сиздерге дагы бир жолу айланып көрсөтүп коеюн. Бул автоунааны. Так. Жаптык. Эч жака алыстабай туруңуздар. Андыктан биздин каналда дагы да болсо мына ушул сыяктуу автоунаалардын видеолорун келечекте көп жарыяламакчыбыз. Биз менен болуп туруңуздар. Мына өзү жабылып атат. Бир басып койдук, өзү жабылып атат. Көрдүңүздөрбү? Эми биз сиздер менен Ош шаарынын борбордук стадионун ушул машина менен бир айланып көрөбүз. Так. Жандырабыз. Машина жүрдү. Так.
Рушной башоттук. Мына биз жүрүп баратабыз. Айнектерин бир аз ачып алайлы. Бул Ош шаарынын борбордук стадиону. Машинанын жүрүшү өтө жеңил. Мына көрдүңүздөрбү? Самолеттой жүрүп баратат. Эгер де ушул машинаны сиздер алабыз десеңиздер, анда биз темага жана описанияга машинанын ээсинин телефон номерлерин жазып коебуз. Мына ошол телефон байланыш телефондоруна байланышка чыгыңыздар дагы сурап баалашып көрүңүздөр. Автоунаанын ээси Ош шаарында болмокчу. Эң акырында жыйынтыктоо учурунда биз сиздерге автоунаанын баасын айтып коелу. Баасы $21,000. Буюрса сиздерге ушул автоуна буйрат деген чоң ишеничтебиз. Андыктан биздин канал менен бирге болуп туруңуздар. Эгерде сиздерде ушул сыяктуу автоунаалар, үйлөр, жерлер, эмнеңиздер сата турган болсоңуздар, анда биздин каналга кайрылыңыздар. Биздин телефон номерлерибиз 0558-86-00-11. Сиздер Тез Кабар каналын көрдүңүздөр. Бул чыгарылышта сиздерге Lexus 350 маркасындагы Белый жемчуг автоунаасы боюнча маалымат бердик. Баасы $21,000. Мотору 3 объем, цвети белый жемчуг. Көрүшкөнчө, саламатта туруңуздар.